Бүгүнкү колдонушубузда жүргөн энциклопедияны француздуктар жасап чыгарган. 1747 жылы пайда болгон бул туунду энциклопедия немесе өнөр кол өнөр саласындагы түшүндүрмө сөздүк деген атау менен жарык көрдү. Онун баштамачысы париждик баспагер Луи Бретон. Ол эч кимге окшомайтын дара кылымы китеп жасагысы келет. Сол максат менен таанымал философ, жазуучу, агартуучу Дени Дидрого осуну колго алып, уюмдаштырууну өтүнөт. Кууна келишкен Дидро энциклопедияны азырлоого өмүрүнүн 25 жылын арнайт. Калым жасап чыгарган энциклопедия 35 томдон куралды. Онун 17 тому махалага, 11 тому иллюстрациялык сүрөттөргө арналды. Тарихи деректер боюнча эң алгач энциклопедия ежелгі Египет элинде биздин заманымызга дейинги 2-чи миңжылдыкта пайда болгон. Осылайша билим жыйнагы ежелгі Кытай элинде жалгасын тапты. Күн асты элинин билимгерлери биздин заманымызга дейинги 10-12 гасырда кажетті ғылыми ақпараттарды китапка енгізіп, халык назарына ұсынды. Ал бүгүндө энциклопедиянын ар салага арналган түрлери көп. Жас эрекшеликтерине карай даярланган сарқылмас казынаны мектеп окуучуларынан бастап, калымдар да пайдаланат.